Талаасындагы жалпы орто билим берүү мектебинин окуучусумун, 6-Б класста окуйм. Менин фамилиям Курманбеков Эркинбек Канатович. Мен мини пылесос жасадым. Бул терезенин калдыктарын, калып калган чаңдарды сүрөт, соруп чыгарат. Буга деген обычный баклажка, анан батарейка, моторчикти койдум, вентилятор жасадым. Бул чаңды соруп чыгарат. Мураткалиев атындагы жалпы орто билим берүү мектебинде окуймун, 6-Б классмын. Калалиев Байгазы Адылович. Мен деген бул мындай төрт бурчтук пластмасска койдум. Мен муну айыл жергесине мини эме жасадым, карусель. Буларга картон, анан мотор, анан өчүрүп киргизген, анан батарейка кетти, анан бирок анан буга мен деген картондун үстүнө эме пластмассты койдум, анан муну картон кесип, тоголок кылып кесип, үстүнө мотор койдум, моторго пробка койдум, пробканын үстүнө фломастерлердин пластмасстарын койдум, анан ар бирөөнө жип менен беш пробкаларды коюп чыктым. Анан буга өчүрүп күйгүзгөн эмеге орноттум, анан батарейка коштум. Кандай иштейт? Иштелишин көргөзүп кой. Балалык сенде калыптыр, кайтарып берчи кайра мектебим. Муну деген айыл жергесине жер айдаганга жасадым. Муну трактордун формасын кесип алдым, анан деген буларга картон уладым, анан мотор коштум, моторго батарейка, анан өчүрүп күйгүзгөн эме орноттум, анан ошондон трактор келип чыкты. Кандай иштейт? Орто билим берүү мектебинин окуучусу Мембеков Адис. Муну баштан жасадым, токтоп эле өзүм. Мураткалиев атындагы мектебинде окуйм, 3-Б классмын. Кубанычбеков Ариэль. Мен ушул чоңойгондо балык баккым келет. Мен скважина казып алдым, анан мияка кудукка барат, кудук толот, суу толот, анан мияка барып суу кетет, таптаза сууга барат балыктарга, анан күйүшкөн кетет да таза суу.